Ауду биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах, уссалату вассаламу аля расулиллах. Урматтуу менин бир туугандарым, Кудайым буюрса, биздин бүгүнкү сүйүнүчтүү кабарыбыз: бизде жанагы 3 жылдан бери дудуктар менен, көздөдөр менен иштешип атканбыз. Дудуктардын арасында сегизин Ыйман мечитинин жамааты демөөчүлүк кылып үйлөнтүп койгонбуз. Бүгүн көзөздөрдүн арасында ошол Курандан сабак берген, жазганды, окуганды үйрөткөн эжекебиз турмуш жолуна узап атат. Ошондуктан ага дагы биздин Ыйман мечитинин жамааты ошого бир той кылып өткөрүп атабыз. Эми бул жерде ошол биздин жамааттан берекеси бар, алхамдулилла, Алла ыраазы болсун. Ушул мүмкүнчүлүктү пайдаланып, дагы бир жолу айтып коеюн: Ыйман мечитинин жамаатынан Аллах ыраазы болсун. Куранды жаттаганы үчүн Куранга өзүнчө бир кой, эжекелигине өзүнчө бир кой деп, эки кой союптур. Бүгүн аябай чоң бир тойду өткөргөн атабыз. Өзүңүздөр буга дагы күбө болуптур, иншалла. Алла ыраазы болсун, дуба кылып туруңуздар. Буюрса, менин ошо бир туугандарым бактылуу болсун. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах, уассалату вассаламу аля расулиллах, амма бад. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу жамаат, Кудайым буюрса, мына бизде бүгүн бир өзгөчө күн. Мына биз, мен өзү негизи биздин мечитибиз 3 жылдан бери ошо көзөздөр менен, сүйлөй албаган дудуктар менен иштешип атабыз. Дудуктардан биз сегизин үйлөнтүрдүк, сегизин үйлөнтүрдүк. Алардын арасында ошол эки мугалим бар эле. Эки мугалимге экиден төрт кой союп той кылганбыз. А бизде мына көзөздөрдүн арасында биздин мечитте биринчи бир чоң бир сүйүнүчтүү кабар болуп атат. Бул Земфира эжекебиз турмушка чыкканга, буга дагы ушу мечиттин жамааты ошо Куран жаттагандыгы үчүн бир кой, мугалимдиги үчүн бир кой деп, мына эки кой союп, бүгүн мындай бир чоң тойду берилип отурабыз. Алхамдулилла, бул да болсо Кудай Тааламдын бир бергени. Мына көзөздөрдүн арасында биринчи башталганда эле эки кой менен башталды го. Иншалла, Кудай буюрса, бул жагы берекелүү болот. Эми Кудайга шүгүр, бул нике деген сөз, бул эркек менен аялдын күнөөдөн сактанып, артынан тукум калтыруу үчүн баш кошуусу, бул нике деп эсептелет. Никенин эң негизги шарттары: экөөсү да балагатка жеткен болуш керек, акыл эси төп болуш керек, андан экөөсү дагы мусулман болуш керек. Эми баарыбыз мусулманбыз, Кудайга шүгүр. Ошого карабастан бир келмени жаңыртып коелу, жоодар. Ла илаха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах. Земфира эжеке, ла илаха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах. Алхамдулилла. Эми бул келмени айтып эле тим болбостон, келмеде бир аз токтолуп кетели. Ла илаха иллаллах деген сөз сыйынууга татыктуу Аллахтан башка кудай жок деген түшүндүрөт. Эми биз Кудай Тааланы кантип тааныйбыз десек, эң биринчи Аллах Тааланы биз жаратуучу деп тааныйбыз. Аллах жаратпаса, эч ким эч кимди жарата албайт бул жашоодо. Анткени эгерде адамды адам жарата турган болсо, үйлөнгөн адам сөзсүз балалуу болуш керек болчу да, туурабы? Бирок тилекке каршы андай эмес жашоодо. Кээ бирлер бар үйлөнгөн, 2 жыл, 3 жыл, 4 жыл, 5 жыл перзенти жок жүргөндөр бар. Кээ бирлер 10 жыл, 15 жылга барып балалуу болгондор бар. Кээ бирлер каттары менен эркек баласы бар, кээ бирлер каттары менен кыз баласы бар, эркек балага зар болуп жүргөндөр бар. Аттарын деле байкасаңар, Бурулай, Бурулсун, Уулай, Уул болсун, Уул келсин деп ырымдап коет да. Демек, адамдын колунан келбейт экен да бул жердечи, баарысы Кудайдын колунда экен. Ошондуктан Аллах Таала Курани Каримде айтат: يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ذكورا أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Аллах айтат: кимге кааласам кыз берем, кимге кааласам уул берем, кимге кааласам эгиз берем, кимди кааласам тукумсуз кылып коем дейт. Демек, Аллах Таала биринчи кыз жөнүндө айтып атат. Эми пайгамбардын деле хадисин карасак, кимде ким үч кызды тарбиялап, турмушка узатса, ал бейишке кирет дейт. Сахабалардын бирөөсү: «О пайгамбар, эгерде эки кыз болсочу?» — десе, «Эки болсо дагы», — дейт. А бир сахаба кичине тартынып: «О пайгамбар, а жалгыз кыз болсочу?» — десе, «Жалгыз болсо дагы», — дейт. Демек, бул жерде мына аял заты келди. Пайгамбардын хадисинде, аятта дагы биринчи аят кыз бала келди, эркек экинчи орунда. Эмне себептен? Бул жерде аял затынын орду шариятта бир өзгөчө экендигин биз билип турабыз да, өзгөчө экендигин биз билип турабыз шариятыбыз боюнча. Анткени аял заты бул келечектеги эне, келечектеги чоң эне, келечектеги тайэне. Себеби бул келечектин бир пайдубалы десек болот да аял затын. Анткени мына бизде, билесиздер, көбүнчө үйдө деле, баягы мектепте окуганбыз да, мектепти тапшырманы даярдаганда ким жардам берет? Ата жардам береби, эне жардам береби? Көбүнчө эне жардам берет, карасаңыздар, ушундай маселе. Эми дагы бир мисал катары айтайын. Мисал катары айтсак, мына Жоодар, сен 100 000 долларга машина алдың мисалы. Короодон келесиң да, дарбазадан кирип, корого токтотуп коесуң. Үйдөн төрүн алып кире аласыңбы? Алып кире албайсың. Земфира 100 сомго помада алса, үйдүн төрүнө кирип кетип атпайбы баягы жерде, көрбөйсүңбү? Демек, аял затынын орду кандай экендигин биз билсек болот да. Бул жердечи аял затынын орду өзүнчө. Анан кээ бир эмелер, кээ бирлер муну заиф хадис дейт, бирок бир хадис бар: эгерде кимде ким кыздуу боло турган болсо, Кудай Таалам бир периштени жөнөтөт экен. Ошол периште келип туруп айтат экен: «Эй, балакай, эгерде сен эркек болгонуңда атаңа жардам бермексиң, сен кыз болуп калгандыгың үчүн бүгүндөн тартып атаңа Аллах өзү жардамчы болот», — дейт экен. Карасаңар, береке кайда экенин биз билбейбиз да. Ошондуктан шарият менен жашаганда сөзсүз түрдө шариятта бир береке бар да. Шарият бул өзгөчө. Эми биз Аллах Тааланы жаратуучу деп билдик. Эми Аллах Тааланы биз жаратуучудан кийин эмне деп тааныйбыз? Аллах Тааланы ырыскы берүүчү деп тааныйбыз. Аллах Таала гана ырыскыны берет. Ырыскы дегенде эмне десе, эң биринчи ырыскыны биз динди айтабыз, туугандар. Дин бул ырыскы, альхамдулилля. Мына дин менен жашайт экенбиз. Дин бар үчүн мына нике кыйдырып, бул жерге келип отурабыз. Эгер дин болбосо, динсиз жашоо, никесиз жашоо — бул айбанчылык. Экинчи бул биздин өмүрүбүз. Кудай Таалам канча жыл берсе, ошончо жыл жашайбыз, андан ашыкча кем жашай албайбыз. Андан кийинки ырыскы бул биздин ден соолугубуз. Кудай Таалам ден соолугубузду чың кылсын. Анткени бизде планыбыз бар да: эртең мен бул жумушту кылам, 2 күндөн кийин тиги жумушту кылам, бир жумадан кийин тиги жумушумду кылам деген пландарыбыз бар. Кудайым ден соолугуңду алып койсо, бүт планыбыз өлөт экен да. Бүгүнкү күндү ойлоп калат экенбиз: «О Кудай, өзүң шыпа бер, о Кудай, өзүң ден соолук бер», — деп бүгүнкү күндү ойлоп калат экенбиз. Ошондуктан биз Аллах Тааланы ырыскы берүүчү деп билебиз, ырыскы берүүчү деп тааныйбыз. Эми андан кийинки ырыскы, биз айттык, өмүрдү, ден соолукту, динди айттык. Эми үй бүлө. Үй бүлө дагы бул Кудай Таалам тарабынан тартууланган эң чоң бир ырыскы экен. Эми эгерде жоодар жакшы күйөө болуп бере турган болсо, Земфира бул сенин ырыскың да, альхамдулилля. Эгерде Земфира жакшы колуктуу болуп бере турган болсо, жоодар бул сенин ырыскың. Мисалы, жоодар жакшы жигит боло турган болсо, бул жерде Земфиранын дагы мындай жан дүйнөсү тынч да. Азыр жоодар жумуштан чыкса, саат 5те чыкса, 5:30да асырга барат дагы, 6да бүтсө, 6:30га келип калат деп үйдө күтүп отурат да, тамак ашын дайындап. Кудайга шүгүр. Ошол себептен бул дин чоң бир бакыт экен да, дин чоң ырыскы экен. Же болбосо телефон чалып эле Земфира эркелеп турса: «Жоодар, бүгүн эмне тамак жасайын?» — десе, «Жоодар, бүгүн бир куурдак жасачы, жаным», — дейсиң да, туурабы? Анан жоодарга Азат менен Захир: «Жоодар эке, жүрүңүз, чайканага аш жейбиз», — десе: «Жок, силер бара бергиле, мен Земфиранын куурдагын жейм», — деп туура үйгө жөнөйт да баягы жерде, туурабы? Мына бул өзүнчө бир ырыскы экен да, өзүнчө бакыт экен. Эгерде ушундай жашоо болсо, уруш талаш жанжал болмок эмес да. Даже себеп жок да уруш талаш болгонгочу, себеп дагы жок. Же болбосо телефон чалып эле: «Жоодар эке, давай бүгүн торт жасайбы?» — десе, дагы эмне продукт жетпейт деп өзү эле сурайт да, туурабы? Көрбөйсүңбү, ушундай баягы сунуштарды киргизип тура турган болсо, бул өтө бир чоң бакыт да, өтө бир чоң бакыт дин менен жашоо. Эми дагы бир айтып кете турган нерсе бар. Хижаб деген нерсе бар да бизде шариятыбызда. Кудайга шүгүр, мына Земфира эжекебиз башынан эле хижаб салынат. Эмне себептен бизде Кудай Таалам хижабты парз кылган? Анткени бул жашоого сен бир келесиңби, бир турмушка чыгасыңбы, бүткүл сулуулугуңду ак нике менен тийген күйөөңө арна дейт. Бул шариаттын көрсөтмөсү. Кайсы эркек үйлөндү, үйлөнгөндө аялында диний билими жок болсо, акча төлөйбү, мугалим жалдайбы, аялга диний билим алып бериш важип болуп эсептелет бизде шариятыбызда. Анткени көбүнчө тарбия энеге байланыштуу экен да. «Кана, балам, тамактагы мурда батаны сен кыл, кана, сен дуба кыл, балам», — деп туруп үйдөн эле үйрөтүп коет экен ошол балдарга. Эми андан кийин бизде дагы бир маселе бар. Эгерде элестетип көр, жоодар жумуштан келди. Жумуштан келсе, Земфира: «Келдиңби, жаным?» — деп эки бетинен өбүп, тосуп алып, костюмун чечип, вешалкага илип: «Кел, жаным, тамак дайын, сразу тамак ичесиңби же бир эки чыны чай ичип ал, анан тамак ичесиңби?» — деп тамак ашыны коюп, жоодар жамбашыңа подушкалардан коюп сыйлап турса, Земфира негр болсо да сүйөсүң да, туурабы? Мамиледен болуп атпайбы. Тилекке каршы, бизде ушундай мамиле жок болуп атат да. Азырчы ысык эмес, суук эмес, жылымык мамиле да. Эгерде ушундай мамиле болсо, эч кандай уруш талаш жанжал болмок эмес да. Анан дагы бир Куранда бир аят бар: «Хунна либасул лакум ва антум либасул лахунна». Эркектер аялдар үчүн кийим, аялдар эркектер үчүн кийим дейт. Үйдөгү нерсе сыртка чыкпаш керек. Жоодар, сен туугандарыңа Земфираны вообще жамандаба. Жамандасаң, туугандарың баары Земфираны жаман көрүп калат, бул келини шүмшүк ушундай деп жаман көрүп калат. Эртеси күнү экөөң жарашып алып, маза кылып жашай бересиңер. Земфира, сен да төркүнүңө Жоодарды эч качан жамандаба. Анткени сенин төркүнүңө жаман көрүп калат. Бул Жоодар шүмшүк турбайбы, бул адам эмес деп туруп жаман көрүп калат. Элдер жаман көрүп жүрөт, экөөң эртеси күнү жарашып алып, маза кылып жашай бересиңер баягы жерде. Ошондуктан сыртка чыкпаш керек. Баардык нерсе үйдө сүйлөшүү менен чечилиш керек да. Мисалы, жашоо башталды, Жоодар сразу сүйлөшүш керек экөөң ортодо. Земфира, сага эмне жакпайт? Жакпаган нерселерди мага айтып кой. Мен дагы ачык айтайын, мына нерсе мага жакпайт, ушул нерселерди жасаба деп туруп ачык сүйлөшүп алыш керек да, эң башынан баштап. Ошондо проблема чечилет. Эгер кичине проблема болсо, кел, бери отурчу, эмне болду, эмне мынчалык, эмне проблема, эмне жакпай атат деп сразу сүйлөшүү жол менен чечиш керек да. Биз анан сүйлөбөй коюп, тескери карап жатып алып, таарынып, ошондон башталат да проблеманын баарысычы. Ошол кичине кичине баягы тамчылап, көбөйүп көбөйүп, жара ийриңдеп туруп чоңоюп кетет. Ошондуктан моментально сүйлөшүп чечип алыш керек баардык нерсени. Сүйлөшүү менен любой нерсени чечсе болот да. Анан бизде эркектин үч милдети бар, аялдын үч милдети бар. Эркектин милдети: жатакана, тамак аш, кийим кечени камсыз кылыш керек. Аялдын үч милдети бар: беш убакыт намаз, 30 күн орозо. Анан күйөөсүн ыраазы кылса, бейиштин каалаган ишинен кирет дейт. Аялга льгота көбүрөөк экен да. Земфира, канча акча таптың, канча айлык алдың деп Кудай сурабайт экен да. Жоодардын тапканын сарамжалдап жумшадыңбы деп ошону гана сурайт экен да. А Жоодардан Кудай Таалам сурайт: Жоодар, мына 1000 сом кайдан келди, мына 5000 сом кайдан келди, мына 10 000 сом кайдан келди деп, баягы орусча айтмакчы, входящий ди сурайт экен, исходящий да сурайт экен да. Каяктан келди, каяка сарптадың, адал жол менен келдиби, арам жол менен келдиби, адал жолго сарпталдыбы, арам жолго сарпталдыбы деп туруп, бүт баарын Кудай Таалам эркектен сурайт экен. Ошондуктан ошол жагынан бир так болуш керек. Анан бизде арабча махр деп коет, кыргызчасы калың, экөөсү бир эле, айырмасы жок. Бир гана бизде имамдардын бир максаты бул жерде өзү баягы кыз менен баланын ата энеси калыңды бычат дагы, ортодо каалагандай калчап, ортодо кыз баягы кур жалак калып кетип атпайбы. Биздин максатыбыз ошо калыңдын четинен кызга бир нерсе өндүрүп беришибиз керек, ошол эле, башка максат жок. Баягы 3 жыл мурда хит болуп кетти го, калыңга эмне сурайсың, iPhone 13 деп баягы жерде. Эми бул жерде ошо кызга бир буюм алып бериш керек, ошол эле, башка максат жок бул жерде. Мисалы, пайгамбардын убактында үйлөнгөндө ошол бир алтын тыйын берген да, алтын тыйын берген. Азыр бизде эми Кыргызстанда ал минимум бир 20 000 сом да, минимум 20 000 сом. Кана, Земфира, ошол бир белек алдырып ал. Ушунча күйөөнүн жанында эмне алып берсин Жоодар? 20 000 сомго алтын чепчик алып бересиңби? Иншалла. Уктуңар, а күчүң жетет, а, иншалла? Иншалла. А бол, алып берсе, өзүнүн аялы. Зато комплект болуп калды да. Колунда шакек бар, сөйкөсү бар, мойнунда. Жакшы, угуп алдыңыздар, э? Эми ошол Земфирага бир махрга өзүнчө бир белек болду. Мына биз никенин негиз шартына өтө берели. Бизде шарият боюнча биринчи кыз баланан суралат. Кыз макулдугумду бердим деп өткөн чакта айтыш керек. Эркек кабыл кылдым деп айтат. Анан мисалы, айыл жерлерде көбүнчө кызды көшөгөнүн ичинде отургузуп коет. Анан көшөгөнүн ичинде отуруп, кыз уялып, унчукпай отуруп берсе, жеңелер ооба деп коет да. Никеси бар аялга нике жүрбөйт да. Кыз менен баланын никесиз жашоо коркунучу бар. Ошол себептен бизде никенин шарттары бул күбөлөр. Күбө сөзсүз болуш керек. Анда биз негизги шартка өтө берели. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллах Тааланын буйругу менен, Мухаммед пайгамбардын сүннөтү менен, ушунча күбөлөрдүн жанында Аббас кызы Земфира Дыйканбай уулу Жоодарга өмүрлүк жар болууга макулдугуңду бердиңби? Макулдугуңду бердим де. Макулдугун бердим. Уктуңар, э, күбөлөр? Баары уктубу? Бисмиллахи рахмани рахим. Аллах Тааланын буйругу менен, Мухаммед пайгамбардын сүннөтү менен, ушунча күбөлөрдүн жанында Дыйканбай уулу Жоодар Аббас кызы Земфираны өмүрлүк жарлыкка кабыл кылдыңбы? Кабыл. Уктуңуздар, э, күбөлөр? Мына кушпооңар бек болсун, никеңер байланды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. О жараткан Аллах, ушул окуган Курандын себеби менен асмандан, жерден келген балээлерден сактагын, жаман сөздөн, жаман көздөн сактагын, ар кандай апат, кырсык, оору, сыркоолордон сактагын. Аллахым, баш кошуп аткан Жоодар менен Земфиранын ниетин, тилегин кабыл кылгын. Келечекте кыргыз элибиздин, кыргыз жерибиздин, ислам динибиздин кызматында болууну өздөрүнө насип кылгын. Келечекте элибиздин, жерибиздин, динибиздин кызматында болгон балдар, кыздарды тарбиялаган ата эне, чоң ата, чоң эне, тай ата, тай эне болууну насип кылгын. Аллахым, ушулардан таркаган урпактарынын, Аллахым, жамандыгын эч качан көрсөтпөгүн. Аллахым, ушулардан таркаган урпактарынын жалаң жакшылыктарын өздөрүнө, бизге кошо насип кылгын. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар бирахматика я архамар рахимин. Бактылуу болгула.